Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн оюн уюштурып чечтик. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Видеонун аягында суроо жооп бар. Кимдин жообу көп комментарий же көп лайк алган болсо, ошол адамга 200 сом бирдик салам деген кепилдик берип, кийинки видеолордо жеңген адамды сөзсүз чыгарамын. Ассалому алейкум, Универсал кечинин каттоочулары! Бүгүн биз Өзгөн мал базарынын жылкыларын алып сатып басым демекчибиз. Жаштык кылып базар кылсак, видеонун башынан эле кечирим сурайм. Лайк, подписканы басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүнкү число 2019-жыл 16-декабрь. Жаңы жылга саналуу эле күндөр калды. Ошо анда эмесе кеттик. Лайк, подписка менен колдоп туруңуздар. Тууганы бени 70 000 сом дейт, 60 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат эси. 56га сөзсүз алып кетти. Могусун 70 000 сом дейт, 63 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат. Бул пышты байтал экен. Могул көктү 75 000 сом дейт, базар сурай элек экен, төрт бешти тууган болсо керек деп атат, аныгын билбейм деди. Могул кызылды 70 000 сом дейт, бул 63 000 сом баа болуптур, бул бирди тууган экен. Орто эсеп ошондо 70 000 сом экен да башталгысы. А могу көгүчү? Бул 70 деп атам. Базар канча сурады? Сурайлык. Сурай элекпи? Канчаны тууган? Алтыны. Алтын тууганбы? Аркысы сиздикиби, сиздики эмеспи? Меники байтал. Могул пышты байтал экен. Баа канча болду? 70 деп атам, турат. Сурай элек базар. Жок, сурайлык. Азыр аркасынан бери көрсөм, баардыгы бир короодон келген экен. Эс айтат. Эдил, бир нокта алып келчи. Тууган бени 80 000 сом дейт, 70 000 сомдон түшүп бересизми депти. Ээси айтат, минги эмес, жөн эле багылган деп атат үйүр менен. 60 000 сом дейт, базар сурай элек экен, ээси айтат. Бени 110 000 сом дейт, базар сурай элек экен. Бул деле жоондугун көрүп атасыңар өзүңөр деле. Такаларынан бери көрсөтөйүн. Мингиби, братан? Чарсызбы? Улоо. Могу шериги бешти тууган экен, бул деле 90 000 сом дейт. Базар буну деле сурай элек экен. Азыр артынан бери көрсөтөм. Наркысы канча мына кызылдын? 80. Бул канчаны тууган? Бирди тууганбы? Базар сурадыбы? Муну сурай элекпи? Үчөө бир короодонбу? Үчөө бир короодон деп атат ээси. Могул бээлер артынан. Эң кымбат жылкылардын бири экен. 150 000 сом деп атат. 110 000 сом баа болуптур, бербедим деди ээси. Ээси айтат, үчтү төртү тууган деп атат. Аныгын билбейм деди. Минги эмес экен, чарсыз деди. Ээсинин номерин сурайын, номерин берип экран астына жаза кетем. Керек болсо чаласыздар. Мойнунун жоондугун көргүлө. Буту деле жоон. Породасын айтпады, кандай порода десем. 71 000 сомго сатылыптыр. Союшка алдык деп атат ээси. Бени 75 000 сом дейт, 71 000 сом баа болуптур, бербедим деди ээси. Могул союшкадан жараган биелерден экен. 75, 75. Жаңасы бээни 70 000 сом дейт, 62 000 сом баа болуптур. Бербедим деп атат ээси. Арка жагынан бери көрсөтөйүн. Ээсинин номерин алам, номерин берсе, экран астына жаза кетем, керек болсо чаласыздар. Ээси айтат, жазга чыгып тууп берет деп атат. 60 000 сом дейт, 55 000 сом баа болуптур. Бербедим деп атат ээси, туй эле экен. Тууган бирден тууган бээни экөөнө 110 000 сом сурап атат экен ээси, 90 000 сом баа болуптур. Бербедим деди. 52 000 сомго алыныптыр. Азыр могу байлап атат жерге. Могул шеригин 72 000 сомго алыныптыр. Бул экинин тууган деп атат ээси. Тууган бээни 75 000 сом дейт, 61 000 сом баа болуптур. Бербедим деди ээси. Могу шеригин канча деп атасыз? 150. Канчага бербедиңиз анда? 100гө бербедиңиз. Канчанын тууган? Эки. Экинин тууганбы? Мингиби? Могу 152 000 сом дейт. 100 000 сом баа болуптур. Бербедим деди ээси. Минги экен. Азыр ээсинин номерин сурайм. Берсе, экран астына жаза кетем. Могу боюнан көрүп атасыңар. Жанындагы 70 000 сомдук бээни менен 150 000 сомдук бээнин айырмасыны. Экинин тууган бээни 65 000 сом дейт. Канчага бербедим дедиңиз? 57ге? Мингиби? Минги эмеспи? Могу түсү сонун экен. Бар жерде таанымал болуп турат алыстан эле. Тууган бээни 80 000 сом дейт, 65 000 сом баа болуптур. Бербедим деди ээси. Канча кам бар? Айтып колго тиерден айтпа. Албасам деле угуп коелу деп. Канча досо? 110. Сиз канча сурап атасыз? Бунду 33. Эне уланчы? Эне болот 85. Эне улан 110 000 сом дейт. Бересиңби? 83 000 сом сурап атыптыр. Кулунду 35 000 сом сурап атыптыр. Эм бербесеңиз эми жаңа намак киши болот. Эй! Киши, атыңыз ким? Аткар, кел мына. 35 миңге кулун сатылып элек айтып кой. Кулун 35 миңге сатылып элек кулун. Эмне сатылды эле? Сатылып элек базарда кулун 35 миңге. Канчанчы кулун аба? Үчүнчү боласыз. Үчүнчү баласы. Ha, бересиң аны. Аткар, бересиң. 35 миң жакшы кул болуп атат. 40тан аз маз өтүп бере аласың. Эй, мен деле чайкошумун, ошо чайкошулардай эле мен деле. Эй. 1000 сом, 1000 сом сатылбай калса, чайкачы кетем. Уже жатсам. 38 000 сомго чыкты кулуну. Кулун эркекпи, ургачыбы? Эркек. Эркекпи экен? Кулун эркек экен. Колго тие жан айтганда эликтеп эликтеп. Тастап бүтө элти баштап тура. 45тин үстүндөбү? 45тин пастында бүтпөйбү? 40ка берип коет. Жок, 40ка бербегенде эртең айта бербей биз. Бар ошо бербеген. Бересиң ака, бербегениңиз. 40 000 сомго чыкты кулуну. Өткөрмө ака. Бербегениңизге да. Өткөрмө ака, бериң шуну. Берме ака. Кел, кел ушуну. Эркек экен, а? Жок, аткарга бул сатылса сатылат, Үчүнчү сатылбаса кулун экен. Пешене. Энчиге деп атам. Сатылса сатылбайт, бирөө 500 000 сом берсе, мен сатам диyor. Сатылбаса энчи болуп кала берет. Бул өзүнө Аткар, кел. Келме, кел, жөн эле бербейсиң. Бир сурайын, бересиз, бербейсизби? 1000 сом, 2000 сом кылбайм бирок. 43 000 сом да. Берсеңиз алып, бербесеңиз мен 45ке чыкса мен сатам, сатпаса энчи кылып үйгө таштап коем. Бересиз 43ке? Аткар ака? Жок. Я 43ке. Жаман сонун келди. Бирок, а? Бересизби? Аткар ака? 1-2 миң сом берсе, мен сатылайм. О, канча бердиңиз? Үйгө таштап деле коем. 43 000 болуп кетти кулуну. Кулун өзүбү? Сатылса сатылды. Сатылса сатылды, сатылбаса үйгө таштап коем. Аткар ака? Аткар ака, бирок мен түштөн издес айтып коеюн. Э, балам, мына алып коечу эркен. Канча эми бияга? Базар бир кызыганда бербесеңизчи, кийин. 165. Аткар ака, кийин мен немем кетип калат, илхам кетип калат, илхам кетип 110 нары экен да. Эне бала канча болду? Аткар ака. Эне бала 110 000 сом дейт. Таш туруп келип алып кел, албайм бирок. Мен бир кызыганда сатпайсызбы? Аткар ака, бир сааттан кел десең, келбейм айтып. Ал десең, кыскайм, албайм. 160. Кулунун өзүн болсо бериң, алып. Аткар ака, бүтпөс турчу, 40ка жол кой берем, муну сен албайм айтып. Жок, ачык эркекчил албайм. Кышкат айтып. Берсең да алым, аткар. Бирок билсеңиз, 43 000 кылым. Я, конечно, закон. Ооба, бересиз. Эми, аткар ака, ана бир сааттан эмес, 15 мүнөттөн мыяка бир ала берем го. Бадан устаган 40ка жол кой берем, ал муну албайм. Бербейсизби? Жокчу, обедтен кийин же эмес, бир сааттан кийин ал улум дейсиз бирок. Канча сурадыңыз? 43 000 сомго сатылбай кой, бербей кой дээси. Бирок кулунду бер. Ошентип, суроо жоопко да жетип келдик. Суроо: илгери өткөн замандарда баатыр өлгөндө анын тулпарын кошо жерге берген. Эмне үчүн? Туура жоопту комментарий жазыңыздар, номериңизди да кошо жазыңыздар, мен сиздерди табышым үчүн.